Ассаламу алейкум, Биринчи кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү. Туугандар, бүгүн биз Бишкек Рио муна базарына келдик. 5 сектордон. Мына ушул жерден бир ряд кылып, бир 10 мүнөттүк чыгарыш кылып сиздерге көрсөтөйүн. Бул жер 5 сектор, аралаш унааларды тартам дагы. Ал жака барып корейский унааларды бир чыгарыш кылам. Бүгүнкү күндөн эки чыгарыш болот. Бүгүн 25 май 2025 жыл. Туугандар, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, колдоп коштоп кое бериңиздер. Мына ушул жерде эки Honda Jazz унаасы бар экен, ушуну күмүш түстө катарынан тартып өтөйүн сиздерге. 2002 жылы чыгарылыптыр. Бир үч объем, 6200 доллар. Мына ушул номерге байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Абалы жакшы экен. 6200 доллар деп коюптур. 08, Чуйский регион. Бир аз кузовунда мындай царапина, чийилген жерлери бар экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Коробка механика экен мына. Ички абалын көрүп алыңыздар ушундай. Honda Jazz сизден эмеспи? Байка, сизден эмеспи? Катарынан эки Jazz турат. Бул деле күмүш түстө, 06, Ошский регион. 2006 жылы чыгарылыптыр. Бул без вложения, кондер бар экен. 6900 доллар. Мына ушул номерге байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Абалы жакшы. Бир аз кузовунда чийилген жерлер бар экен. Повторный повороту бар. Дөңгөлөктөрү жайында экен. Бул деле коробка механика. Ички абалдары ушундай экен, монитору бар. Ушундай. Toyota Avansis. Ак түстө. 2001 жылы чыгарылыптыр, 1.8 объем, 6200 доллар. Бул деле ушул эле номер экен. Байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Бир айланып көрсөтөйүн сырткы абалын. 01, бишкекский номер. Арткы абалы мына ушундай. Автомат коробка. Ушундай экен. Бул жерде Toyota Camry, 30 кузов, ак түстө. 2004 жылы чыгарылыптыр, автомат коробка экен. 9300 доллар. Жаккан болсо, мына номерди скриншот кылып туруп, байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Дөңгөлөктөрү абалы жакшы, куюлган дискада экен. Сырткы абалы ушундай. Ичин көрсөтөлү. Автомат коробка. Ушундай комплектациясын өзүңүздөр карап көрүп аласыздар. Бул жерде Audi A6, объем 2.4, бензин, 2001 жылы чыгарылган экен, пробеги оригинал дейт. В хорошем состоянии. Центр замок, 420 миң сом деп жазыптыр. 507 774 034. Ушул номерге байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Вишневый түстө экен. Ички абалы мына ушундай, автомат коробка. Болуш канча, тууган? Колго тиери. 420 миң деп коюпсуңар, э? 370пи? 370ке берип жиберет экен, туугандар. Байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Honda CR-V 4 В экен, 2002 жылы чыгарылыптыр. Пробеги 340 миң, автомат коробка, объему 2. Договорная деп жазыптыр. Мына ушул номерге байланышып көрөсүздөр. Ээси отурат, азыр ээсинен акчасын сурап бергенге аракет кыламын. Кышкы дөңгөлөктө, түсү жашыл. Ассаламу алейкум. Баасы канча? Колго тиери 650 000 сомбу? Кеми болобу да? Акыркы ценасы канча? 650бү? Акыркы ценасы 650 000 дейт, туугандар. 650 000. Жакшы байланыш, сүйлөшүп көрө бересиздер. Наркы бетке бир Матизди коюп турган. Ошо Матиздин баасын билип берейин сиздерге. Күмүш түстө Матиз, бишкекский номер экен. Механика деп жазып турат. 2011 жылы чыгарылыптыр, без вложения, объем 0,8. 285 000 деп коюптур. Мына номер 503 02 10 20 деген номерге байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Серый түстө машина сизден эмеспи? Кулптанып турат, ээси жок экен. Коробка механика, ээси жок экен, кышкы дөңгөлөктөрдө. Култан, ээси келе эле экен, байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Так, Honda Civic'тин ал Аккорд, Honda Accord, 2005 жылы чыгарылыптыр, 2,4 объем, без вложения дейт, 8000 доллар. Мына ушул номер менен байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакса, ушул номер менен сүйлөшүп көрөсүздөр. Honda Accord, бишкекский номер, күмүш түстө, коюлган дискада экен ушундай. Ички абалын көрүңүздөр, абалы жакшы, автомат коробка. Комплектациясын видеодон карап, көрүп ала бересиздер. Жанында Mazda Demio'ну да тартып өтө берейин. Ак түстө Mazda Demio, 240 000 пробег, 2003 жылы чыгарылыптыр. 1,3 объем, без вложения деп жазылып турат. 520 000 плюс торг дейт. Мына ушул номерге байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Скриншот кыласыздар дагы, эгер жаккан болсо, байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Бирок покраска болгонбу же краскасы роднойбу, өтө тунук, жакшы краскада экен Демио. Lexus кара түстө экен, RX 300, 2001 жылы чыгарылыптыр, 3 объем газ, автомат коробка, в хорошем состоянии деп жазып коюптур, 815 000 сом. Мына ушул номер менен байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Ээси жок экен, эгер жаккан болсо, байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Култану, автомат коробка, дөңгөлөктөрү, абалдары жайында экен. Бул карабы же мокрый асфальт экен? Lexus, мокрый асфальт. Toyota Avensis, 2003 жылы чыгарыптыр, автомат коробка экен, 2 объем бензин, 179 000 пробег, в хорошем состоянии деп жазылып турат, 8300 доллар. Мына ушул номерге байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. Ээси жоктой көрүнөт. Ачып, ички абалын көрсөтөйүн десем, ээси жок экен. Дөңгөлөктөр абалы жакшы экен, дөңгөлөктөр абалы жакшы. Ушунун артында 05 регион Hyundai эмне машина эле? Hyundai эмне эле могу? Солярис э. Пробеги 300 000 пробег, 2013 жылы чыгарылыптыр, 1,6 объем, механика деп жазылып турат, 500 000. Мына ушул номерге байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер. 500 000 дейт, Hyundai Solaris, ак түстө. Салам алейкум. Баасы канча болушу? Кредитке түшүп берем. Колго тиери канча болот? 480. 480би? 450гө болобу? Мотор жаңы жасагам. Привознойбу? Жок. Жасалган а, жаңы. 480ге берип жиберет экен, туугандар. Байланышып, сүйлөшүп көрө бересиздер, ак түстө. Биз бешинчи сектордон 10 мүнөттүк видео кылып, сиздерге тартууладык. Сиздер колдон келишинче лайктан басып, башкалар менен бөлүшүп, биздин каналды колдоп, коштоп кое бериңиздер. Биз бул жакта. Корейский унааларды бир катар 10-15 мүнөттүк чыгарылыш кылабыз. Бүгүнкү күндөн эки видео болот. Биздин каналды сөзсүз колдоп тура бериңиздер. Сиздерге жакшы маалыматты, ушундай жакшы унааларды тартып көрсөтүп тура беребиз.